Белгилүү ырчы Нурлан Насип бүгүн Түркияда көзүнө операция жасатат. Бул тууралуу ал өзүнүн жеке Инстаграм баракчасына жазды. "Измирге эмнеге келдиңиз деп менден сурап жатышат. Мен бул жака көзүмдүн көрүүсү начарлап кеткендиктен көрсөткөнү келдим. Операция бир саатка созулат экен. Андан кийин клиниканын Стамбулдагы чоң офисине барып көрүнөбүз. Мага тынчсызданып жаткан көрөрмандарга, тааныштарга, досторго ыраазычылык. Ден соолугуңуздар бекем болсун", – деп ал кайрылуу жасады. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Самара Каримова кайсыл министрге жакындагысы келет? Азыркы заман интернет заманы, кандай гана калпты жазып чыгышпайт. Анан Самара Каримова жөнүндө социалдык тармактарда ушак тарап жатат. Соц тармактарда ырчы айымды кайсыл бир министрге жабыштырууда, бирок ал министрдин атын айтышпай жатышат. Биз болсо андай сөздөргө кошулбайбыз. Самара айым эл үчүн кызмат кылгысы келип, депутаттыкка даярданган учуру. Маалымат булагы: Аргумент.kg.